Камера. 5 мартта Борбордо Кожомкул атындагы спорт ордосунда кунг-фу тиджи боюнча республикалык ачык биринчилик чемпионаты өткөрүлдү. Ага республика боюнча 15 командадан турган 300 жакын спортчулар катышып, күч сынашты. Биринчиликти алган спортчулар ушул жылдын декабрь айында өтө турган Тайланддагы дүйнөлүк чемпионатка тандалып алынат. Чемпионат республики проводится. Кыргыз Республикасынын спорттук олимпиадалык түрлөр боюнча дирекциясынын жана кунг-фу тиджи федерациясы республикалык ачык чемпионат өткөрүлдү. Бул таймашта мыкты спортчулар тандалып алынып, 2024 жылдын декабрь айында өтө турган Тайланддагы дүйнөлүк чемпионатка даярданып башташат. Жалпы 270 спортчу күч сынашууда. Ошондой эле кыздар дагы бар. Запланирован в декабре в Таиланде, городе Пхукет. Чемпионат өткөрүүдөгү федерациянын дагы бир максаты Кыргыз Республикасында кунг-фу спортун өнүктүрүү, пропагандалоо жана жайылтуу менен бирге жаштарды спортко тартуу жана спорттун ролун жогорулатуу. Эң негизгиси мына ушул балдардын ден соолугу бекем болсун. Кыргызстаныбыздын, өлкөбүздүн коргоочулары, булар биздин жаштар, жаштар келечегибиз. Бүгүнкү күндө спорт менен машыгып күчтүү болсун. Ошол эле учурда бүгүнкү күндө кунг-фу спортунун популяризациясы, мындайча айтканда Кыргызстанда популярдуулугун жогорулатуу. Бул спорт бардык жагынан абдан эффективдүү спорт. Ошол эле эркек балдарга бүгүнкү күндө бир эле кунг-фу менен эмес, башка спорттун түрлөрү менен да катышууга жардам берет. Мисалы, ошол эле биздин балдар бүгүнкү күндө ММА-дан чыгып атышат, рукопашный бойдон, самбодон, боевой самбодон, бардык ушундай бир спортторго мүмкүнчүлүк берет биздин эрежелер чыкканы. Таймашка 7 жаштан жогорку бардык каалоочулар жана спортчулар катышкан. Алардын арасында 46 кг салмак чембирдигинде чемпиондукту багындырган Зарылбек Аманбеков да бар. Я стал чемпионом весовой категории 46. Это было, конечно, нелегко. Я месяц готовился, сбрасывал вес, учил фишки. И вот, наконец-то, я занял первое место. Это были незабываемые эмоции, которые я испытал в своей жизни. Кыргыз Республикасынын кунг-фу федерациясы 2013 жылы түптөлгөн. Ошондон бери Пекин шаарында жайгашкан эл аралык кунг-фу федерациясынын расмий өкүлү жана Францияда жайгашкан эл аралык аралаш согуш системалары федерациясынын өнөктөшү болуп саналат. Бакытбек Босунов, Бакыт Жапаров, Азия ТВ, Бишкек.